Салам, достор! Короче, бүгүн кейс ойнойбуз. Счетто 500 рубль бар. Так, 100 рубльдикти ачабыз. Эмне кылабыз? Открыть за 100 рублей кылдык. 100 сомдон жогору акча чыкса, уткан болобуз. Так, канча чыгат экен? 172 деди. 72 рубль пайда болду. 500 сомубуз бар болчу. Так, достор, мен муну кейсти өзүнүн схемасы менен ойноп атам. Силерде схемасы жок болсо, буга кызыгып ойноп, азгырылбагыла, утулуп калышыңар мүмкүн. Схемасын менден сатып алсаңар болот. Короче, ал 100% иштейт, ага мен гарантия берем. Смело ута бересиңер. Анысы жок, ойнобогула. Мынакей, мен могул жерден азыр, так, башкасына кирип көрсөтөйүн. 5000дикке кирдим. Кара, кечке монтип эле баскылап отура бересиң. Эмне болосуң? Көп утуп аласың. 50 000ге бат эле чыгарып алсаң болот. Анан кийин могул жерден выйти кылып туруп, азыр картага чыгарып алабыз, оп оңой эле.